Bugün bizim temamız anı sığarday bugün en ele kanı desek özgöçö талант. Özgöçö таланттын ээси деле сөздөрдү тескери окуган бизде коногубуз бар. Ал Жусунбеков Эр Нурель аты дагы өзгөчө экен. Кутман таң менен. Рахмат. Кутман таң менен дегенди биз тескери айтып көрбөйлү, э? Кутман намтук. Нынат ненем. Ошондой, кандайсың? Кишке ден соолук жакшыбы? Башка чыгарам. Өзгөчө оригиналдуу эфир болот. Айтсаң, талантыңды кантип байкап калдың? Болгону 11 жашта экенсиң. Мен бул талантымды өзүмдүн байкем байкаган болчу. Үйдө бир жолу тапчамда отурганда, бир байке бул сөздү которуп көрүнчү, айтайын десем, айтчы деген которуп көргөн болчум. Аны байкем текшерген жаксып дептерге. Анан төрөлүп чыккан, анын эртесүнү байкем болсо, бир ырап келгенде, бир бала чыккан, нексептер алда тескери которуп, анан ушул ырды тапчы кайсы ыр дегенде, мен тапкан болчум, ал кара жорго экен ыр. Ан талып байкемдер үчүн билип калышкан болуп тескери которо алат экенимди. Мен дагы бир сага сөз жазып койдум бул жерге сүйлөм. Ошон тескери которуп көрбөйсүң, тескери да жаза алам. Так, мен эмне кылсам которо алам. НТС телеканалы эң мыкты телеканал. Саятны Лана Калет, не ыткым Лана Калет. Туура. Туура экен. Айтсаң 11 жашыңда гана мындай таланттын ээси болуу менин оюмча эбегейси чоң жетишкендик, өзүң айтып калдың экс факторго дагы баргам деп, ал жактагылар кандай кабыл алды, жана жеңил эле болдубу? Ооба, мен андайлардан вообще уялбайм эч качан. Ооба, көрүнүп турат, келгенде баштады сүйлөп. Толкундан деген менде жок. Анан экс фактордон Кытайга буйрусу жолдомо алдым. Куттуктайбыз. Рахмат, июндун 14-түндө Кытайга кетем мен. Буйрусу аяктан жеңиш менен келем деп үмүттөнөм. Кыргыздын желегин желбиреткени 60 мамлекет менен тең тайлашып келем. Аяктын эң главный призи 60 000 доллар экен. Буйруса ушул Кыргызстан желегин желбиретип келем деп үмүтүм бар. Ушул 60 000 доллар алам деп калдың. 60 000 доллар да утуп калсаң эмне кыласың? Ата энеме анын баары. Ата энеңе азаматсың. Аны кылган баары энем менен муну талантка жеткизген, бияктарга алып келилген ушинтип чоң рахмат таап мамама. Эр Нурель, сен деген тескери ырдайын деп каладыңбы? Кайсы ырларды элесиң? Кел тескери ырдап көрбөйлүбү? Нурмат Садыровтун Мугалиме жекем деген ырды билем. Бир куплетин ырдап берейин оңунан жана тескерисинен. Эксклюзивдүү чыгарма Нурмат Садыровтун Мугалим деген ыры. Биринчи оңунан, экинчи тескерисине ырдап берейин. Ооба, тескерисинен кетти анда. Жактырдым сизди Мугалиме жем, көргөнү келем сизди мектепке. Жашым жетпей сизге сүйүп арнап алгам, ай билбейм эжекем, кантип айтам сүйүмдү сизге. Мугалим эжекем, ай мугалим, айын өзүңүздөн мен билим. Дептериме жазайын мен сыйлап, жүрөгүңүздө турайын уялап. Эжеке, ушул ырдын тескерисин тартуулап берсем. Мадрид качи дис милагум ече, үнө күрөк мелеки дисек беткем. Мыша жептеч экзисюз панрамагла, хам ебли пекече, бит нахматя хүдмүйү сегзис. Милагум екече, я милагум, ныялан өдзүңүзөн эмилип, эмирет бет ныязач не маляус. Хөдзүңү көрүч ныяру таляу екеже. Сенин бул талантыңды билбегендер, эгерде минти ырдап бере турган болсоң ойлойт болуш керек, бул бала итальянча, французча көптөгөн тилде сүйлөйт экен деп. Мен улам эле бир нерселерди өрүм келип атат да, жазып эле кайра тескерисинен кандай болот болду экен деп. Азыр мен айтам. Эже аябай кызык болуп атат. Эр Нур, Нурель, бактылуу бол, өркүнүң өссүн дегенди котор тескерисин. Эр Нуре лоб уулуткап, бактылуу бол, анан кандай эле? Бактылуу бол, өркүнүң өссүн. Өркүнүң өссүн. Нүссө нүмүкрө. Азаматсың. Дал ошол нерселерди биз сага чын жүрөктөн каалайбыз. Рахмат. Мен жолдошум да, бирок чын эле ушинтип тийише берет да. Мен тиги сүйлөп аягы мындай иш кылып жүрөсүң да десең эле анын артынан тескери окуп берди. Мен же бир түшүнсөмчү, бул дагы бир табияттан келген шык болсо керек да менин оюм боюнча. Биз сага бир куплет ыр айтабыз, сен ошону өз учурунда артка которуп ырдай аласыңбы? Сиз менен чогуу ырдасам которуп кете берем. Эгерде ушусуз менде так жана даана туура калса которуп кете алам. Алык Осмоновдун кыргыз тили тууралуу бир куплет чыгармасын айтайын э. Бирге жүрсөм кыргыз тилин кадырлайм. Эгирип мөсүрү жырык нилитме алырдак. Бул тил менен иштейм, сүйлөйм, ыр жазам. Лублит менен мечи мөлүс рымазач. Башка тилди жандай жакшы көрсөм да,
акча берилет, яна жашкасмасы. Алмастырды сүйгүндө жагынагыс яблангач. Баракелде. Кол чаалар болсун. Мындай ай испанча, италянча сүйлөткөндөй көрүнөт экен. Ойлоорсуйду. Мо кыргыз тилин ушундай тескери кылса, кандай да бир башкача тил жаралат экен. Мен ойлойм, ушундай тилдер да көп болот, өлкөн өркүндөй берсин. Демек ошол тилдин негиздөөчүсү сен болосуң, буйруса, э? Буйруса. Буйруса. Жакшы келип бергениң үчүн чоң рахмат. Өркүнүң өрсө берсин. Жана сөз түрдө Кытайдан өзүң айтып калдың, сөз бердиң, жеңиш менен кайтам, кыргыз элинин туусун желбиретем деп. Сен сөз түрдө күтөбүз. Бизде конокто бүгүн Лерун Рунре, Лерунре, Рунре конокто болду, туура айттыбы? Лерунре. Азаматсын, өркүнүңөсүн чында. Бүгүн бизде конокто Жусунбеков Эрнур Нурел конокто болду. Тескери окуган бала бул дагы эң кызыктуу ооба, эң эле кызыктуу адамдардын катарын толуктай десек болот. Жакында Кытайга жолдом алдым деди X-Factor'дан. Жолуң байсалды болсун, оор барып, жеңил барып, оор кел демекчибиз. Жана 60 000 доллар менен буйруса, биз кафеге барып жыргайбыз, э? Ана обязательно. Обязательно. Ал эми биздин эң аттуу темадагы эфирибиз улана берет.